Анда кийинки болуп алдыңыздарга айтышка турган акындар Казакстандан келген Алтынбек Ибраимов. Атаандашы Арстанбектин тукуму Асылбек Маратов. Эй, бәле, айдагана. Кол чаап, коштоп, сүрөп отуруңуздар. Казакстандык акын. Ай, бисмилля деп сөйлесем, жаратқан Алла қолдады. Ақ қалпақ дел армысың, шабылған бізге қолдары. Қырғыз деген батыр ел, әкімнен де қорықпайды. Қырғыз деген батыр ел, әкімнен де қорықпайды, министрден де қорықпайды. Ап тастайды орнынан, жақпай қалса болғаны. Еркіндік деген осы еді. Арқасында осының тойды жасап, мінекей басыңа бақыт орнады. Қырғыздарым аман ба, Орта Азиядағы демократияның борборы ай. Ey, берекелди. Ай, ақындарың алдыңда өлеңнен шашу шашады. Жошолыдай айылға келіп тұрмыз мінекей. Алтынбектей ұлдарың жырдан мүсін қашады. Елдің мұңын жырлаған ақындар шыққан жосалы. Халқын жаудан қорғаған батырлар шыққан жосалы. Алымбек және Құрманжан датқалардың белдерін туған айыл жошалы. Далай ламаны таң қалдырған Қуатбек Жүсіп Әлиевтей Залқарды туған жошалы. Ай, той жасаса алайдай есіл аудан. Жаңғырсын тарихтағы есім алуан. Бір деректі айтайын кешегіден. Заман менен ауысқан көшің алуан. Құрманжанның бір сандығы болған екен. Ішінде алтын бекен, құжат бекен, нақтырақ білмедім мен несі болған. Сол сандықтың сандық кілті Құрманжан датқамыздың келінінде сақталып есі болған. Сол кілт үшін орыстың солдаттары келінінің шаш өрімін кесіп алған. Сол уақытта қырғыздың жігіттері солдаттарды өлтіріп өшін алған. Намысты қырғыздарым жасай бергін, империяны қорқытқан сесі болған. Әйелінің шаш өрімін кескен үшін дұшпанының желкесін кесіп алған. Ey, бәле, сөз емес пе екен, е? Ай, атандашым, қандайсың? Сен дағы жырға бекемсің. Мен үш рет барған Бішкекке. Жырыңмен дерсің, нөсерсің. Үш айтыста да, Асеке, мен өзіңді көргенмін. Оқияны әртүрлі басыңнан сен де кешерсің. Бүгін тағы айтысқа өзің келіп отырсың. Шаршап қалсаң нетерсің? Жеңішбек неге қатышпайды? Алы неге шықпайды? Ідіріс неге шықпайды? Көңілін елдің көтерсін. Айтыс болсо, әйтеуір тойдан қалмайтын кемпірдей сен қалмайды екенсің, ай. Андасқа жооп берем. Аламды түрө баскан эл, ой, бул 6000 жылдан ашкан эл. Жер жүзүн түрө баскан эл да, 7000 жылдан ашкан эл. Айта берсең түгөнбөс 6000 жылдык дастан эл. Арбаңың улууң алайым, Алымбекти тапкан эл. Тойдон калбаган кемпирде, ой, боорум, эминениң айтасың? Чачпагыңды көтөрүп, сен деле Чымкентти көздөй кайтасың. Келген сайын кыргызга сен домбура менен төгө бер. Алайдын пейлиң арууга арубак келип көрө бер. Пул менен деп айта албайм, ыр менен тартуу бере бер. 7 миллион кыргызым, жети область кыргызым, жеткилең мындай той берсе, жез кемпиргең окшошуп, сен деле желдей сызып келе бер. Жеңишбек неге келбейт деп бул уккан эмес го жаңылык. Алы неге келбейт деп казагым турат жаңылып. Жеңишбек агам Америкага кетти эле, көп нерсенин алдагы балкыштырып жүргөн кез. Ак калпак элди мындай кой, Америкадагы акындардын айтыштырып жүргөн кез. Сендей жаш бала келсе казактан, биз эле сага түтөбүз. Бүгүн Алы Туткучев келет дейт, андан алайдын эли күтөбүз. Алайдын эли кандай эл, ой, бул ааламда болбосо андай эл. Курманжан чыккан билесең, алдаңар намыстан жаралган. Алымбектин атагы даң ааламга чейин таралган. Окуя кууп казагым, Курманжандын сандыгы деп бул интернеттен аңдыды. Ал Курманжандыкын эмес го, келиниң Асель айымдын сандыгы. Ошондо төрт бажычы бар экен, Асель айымга кылычын чачын кескен эмеспи? Ошондо намыстанып ак балбан, ак балбан болгон ак балбан, барап көптү баш кылып, төрт бажычың орустун башын кескен эмеспи? Эй, бели. Ошондой кыргыз тарыхыдан, ошондой кыргыз аныгы. Эмиң айланайын, Алтынбек, сен дагы жүрүсүң калкым деп, кыргызга келип турасың. Эй, жакшы ырларды курасың. Ушул жерге келишкен, ушул жерден олтурган, улуу журтту толтурган аталарыбыз карача, датка тамдын өзүндөй, энелерибиз карача, датка энемдин өзүндөй, датка энемдин сөзүндөй, көздөрүн дагы карасаң, датка энемдин сөзүндөй. Казагым келип турган соң, кыргызга көңүл бурган соң, ырдабайт деген эмине, алайлыктар кол чапса, жыргабайт деген эмине, кары жашы тең келип, бүгүн. Тукумунан эл келеп, агайын элге дем берип, анткени 225 жылдан бери карай Алымбектей атабыз бааланбай келген эмеспи? Алымбектин эмгегин, агайын, кыргыз калкында кааланбай келген эмеспи? Алымбектин унутпайлы, кыргыздар, силерге берем кеңешти. Алтынбегим, жанымда Алайга келип турасың, бул дагы сенин багыңда. Казакка жакшы тилегим, мен казактарды сокпоймун, кадырын жакшы билемен. Анткени силердин иштебей калсаң, өпкөңөр биздин сокпой калат жүрөгүм. Эйде. Айтор Алымбектин ырдайлыдан, Алымбектин ырдайлы, Алымбектин ырдабай аңырайып карап турбайлы. Ушул жерде, кыргыздар, айланайын калыстар, баарыңардан намыс бар. Ушул жерден уюштурган карача эрлериңден намыс бар. Анткени кыргыз калкыбыз бирибизди бирибиз баалабай келген чагыбыз, чекилик болот аныбыз. Эй, кыргыздан далай эр өткөн да, кыргыздан далай шер өткөн. Биз дагы эрин үзүп турчу чокуну кечең элсинге берип салганбыз. Болоткан турчу чокуну Путинге берип салганбыз. Өзүбүздүн өзүбүз баалабаган арманбыз деген эмне деген жандарбыз? Анткени улуу салтын кыргыздын биз Алымбектен алганбыз. Алымбек атам бул өзү Алланын берген белеги. 6 кылым өтсө даң, Алымбек кайра келеби? Чокуларын кыргыздын алым чалыш нахаян шейхтерге бергенче, Алымбек датка сыяктуу шейиттерге берели. Ушул жерим турган мынабу буларым Алымбектин турагы. Ленин деген чокуну буйрусаң, Алымбек чоку кылалы. Эй, беле. Тилектер кабыл болсун, э. Андалтыке. Ай, қарық қылды бұл бәйкем дерегін айтып ғажапқа. Интернеттен оқыдың деп айыбын тағады. Жарытпады бәйкеміз жанымызды қажапта. Интернеттен көрмедім, халық айтты ол сөзді. Халық айтса, қате айтпайды деген сөз бар қазақта. Айналайын Асеке, мен өзіңді дәл бүгін шақырайын кеңеске. Құрманжан емес, сандығы келіндікі деп отыр шыққандай бір белеске. Ене деп неге бөлесің, келін деп неге бөлесің? Айналдырма елеске. Сандық деген мұра боп, енесінен арнайы келінге қалған емес пе? Али. Ай, датқаларды жырлайтын жырларым бар ойымда. Ал ендеше айтайық Алымбек датқа жайында. Алымбек атам біліпті бұл дүниенің жалғанын. Тарихтан оқып көргенбіз, қырғызды ел қылам деп тәуекелге барғанын. Бермеймін деп қонысты, орыстармен соғысты алайдан шыққан қабыланым. Жанын алды қастықпен, арманына жете алмай арманда кетті ау ардағым. Шүкір, бірақ бүгінде егемен болды таңдарың. Бақытты қылды қырғызды Жапаровтай хандарың. Бір кездері білеміз, құм төрден алтын өндіріп, Канады деген кейбір ел қырғызға салмақ салғанын, 260 тоннадай бәрін алған олжаның, тек қырғызға білеміз 1 тоннаның қалғанын. Шын ерлікке балаймын соны айтып жапарып, Канаданың қолынан Құмтөрді тартып алғанын. Ей, бәрекелді, дейді. Қамшыбек Тәшиев екеуі тазалап жатыр бүгінде жемқорлардан жан жағын. Көзіміз көрді түгелдей айылдардың бәріне, шаһарлардың бәріне имаратты су жаңа тез арада салғанын. Садыр байкеміз жеткізді жете алмаған кешегі Алымбектей датқаның жете алмай кеткен арманына. Ай, сондықтан Садыр байкенің мәртебесі жоғары. Демеуші болып айтысқа той жасап жатыр мінекей, қазақтың көңілі толады. Президентті дәл мұндай бір рет емес қырғызым, екі рет емес қырғызым, қатарынан 10 рет сайласаң да болады ай. Ай, айымызды тудырсын жаратқан Алла оңынан. Сайрайда сайрай берейін көмейіме толып ән. Қазақта Мұхтар Әуезов жаңылмаған жолынан, қырғызда Шыңғыс Айтматов, қырғызда Шыңғыс Айтматов Әуезовтің кітабын, Абай жолы кітабын тастамаған қолынан. Айтматов болса арыстан, Әуезовім қобылан. Айтматовты көп оқып, Айтматовты көп оқып, мен де кітап жазып ем, еріп келем соңынан. Бүгін той болып жатыр ғой, тойға шашу беремін, бірақ бере алмаймын ақшалай. Асылбек байке, ендеше сый берейін басқалай. Кітабымды берейін, Әуезовтің кітабын тастамай жүріп оқыған Шыңғыс Айтматов секілді қолыңнан жүрші тастамай. Ей, бәрекелді. Берегін алыңыз бірінші. Қол чаап қоштап тұралы. Казагым борун сыйладың ой, Асылбек бир китепке жыргады. Эйде. Ой, Алтынбегим борум, сенин да жүрө берсин доруң. Кайра-кайра бул бала сандыктын эле козгойсуң, Кумтөрдүн эле козгойсуң. Алтынбек деп карачың, атыңа затың жарашкан, сен алтынга жакын окшойсуң. Ал ырас Жапаров менен Ташиев жалпы кыргыз калкымдын оңдоп аткан убагы, ооматтуу кыргыз калкыбыз аларды колдоп аткан убагы. Алардын дагы ишине көңүлдү бөлгөн акын окшойсуң. Мактаганга абыдан жөндөм акын окшойсуң. 30 жыл мактап бийлик десең көнгөн акын окшойсуң. Ал эми китебиңең рахмат, мен дагы турам кубаттап. Калемиң кандай курч бекен, эртең окуп кайра сага айтам ырастап. Сен дагы Әуезов Мухтардын жазгандарын чокуп жүр. Алайга дайым келем деп, ак тойго ырдап берем деп, аргымагыңды токуп жүр. Абдыкерим Муратов агабыз жазган экен го, Алымбектин берем китебин, ой, казагым, ардактап дайым окуп жүр. Эй, баракелде. Бүгүн улуу жыйын бу жерде чогулуп аткан маалыбыз, жети кыргыздар чогулуп аткан маалыбыз, айтыштарды калкыбыз көрүп турган убага, эл өкүлдөр четинен келип турган убага, мамгатчылар карача, экиси дагы келиптир, эмкиси дагы келиптир. Эй, бирок Марат агам нактасы да, Сүйүнтбек агам кашкасы. Айтор мамгатчылар алдында мен деле далай жолу төгүшүм. Эки бийлик жанаша отурганын биринчи жолу көрүшүм. Эй, ар ушундай кыргыздан ынтымак болсоң экен деп, ынтымак болсо кыргыздар ырыс кутка жетер деп, Алымбек атам ойлоп тур, ар күнүң оюн толгоп тур. Эң Алымбектин ойлосок, журканга башын катпаган, журт үчүн элин сактаган, Алымбектин беш берен, ар намысты беттеген, Алымбеги баш болуп, Камчыбеги төш болуп, эң ошолордун баарысы кыргызга кызмат кылышкан, ак бата менен жылышкан, ошондой аталардын чоң жолун, аталардын зор жолун уланткандан бололу, ынтымак менен эл журтту кубанткандан бололу, Кыргызстан өлкөбүз өсө берсе болгону, эң ийгиликтин баарына жете берсе болгону, жакшылыкка ушинтип жетеленсе болгону. Эң Алтынбек, сага айтайын, жакшылап санап угуп тур. Якутиядан аталган жакуптар бизден чыгыптыр, башында бизге караптыр, башкырттар бизден тараптыр, хан Манаска караптыр да, хакастар бизден тараптыр, түбүндө бизге караптыр, түрктөр да бизден тараптыр. Эй, бели. Каракалпак, коңурат, кыпчак, найман, ногойлор баары эле бизден тараптыр, коңшулаш турган элдериң дагы эле бизден тараптыр. Көрсө карап олтурсам, ой, 7 миллион аз элбиз, бирок жеринен келген таз элбиз, кара курт жеген элдердин канчасынан таз элбиз, төөнүн заарасын ичкен элдерден төөлүгөйдө таз элбиз. Убакыт акырын. Эй, ортодо болсоң ынтымак, ой, калкым, Орто Азияга баш элбиз. Эй, баракелде. Жыйынтыктайлы. Сыйыңды берип жатсың қонағыңа, бұл ісіңе көңілім толады ма? Кеше қомызды биік қоям деп айтып ем, дәл бүгін назар салғын қонағыңа, қомызды биік қойғаным секілді, мен кітапты да қойып қоям жоғарыға. Эй, баракелде. Баракелде, Алтынбегим, бакыт кушка коно көр, алдыгы китепти окуп, жан дүйнөң дагы толо көр, ар күнү окуп Алымбекти, сен дагы Алымбектей боло көр. Урматтуу калыстар тобу, казак акыны Алтынбек Ибраимовго койгон бааңыздар 9, 9, 9, 9, 19. Атаандашы Асылбек Маратовго койгон упайыңыздар 9, 9, 9, 9, 10, 10. Ыраазычылык билдиребиз, урматтуу калыстар тобу.